Дегеле бардык эле өлкөлөрдүн бардык мунун курчунда электр энергия боюнча проблема бар. Тапшырма бергенмин. Баякы ограничениени алып коюп, ошол баякы 1000 киловаттка чейин дегенди алып койсок кандай болот деп. Бул маселе боюнча мына мен кечээ буяка чыгарда кайра чогултуп сурадым, баарын тактадык. Муну азыр эмес. Мен сразу айтып коёюн, азыр эмес, мына бул кышта эмес, жаздан баштап алсак болот экен. Ошондуктан муну эптеп ушул жаздан ушу 30 жыл чыдадыңар, эми бир кыш чыдап коёла. Майга чейин Кудай буюрса чыдагыла, майдан кийин сөзсүз ограничениен алабыз. Кечээ ошо Айгүл деген дагы ошо статьни меңер айтыптыр, тариф өзгөрбөйт деп. А бирок нарын барганда убада берип келбедиңерби? Май айында алабыз чектөөлөрдү деп. Бул кандай болуп калат? Айтып койгула да. Урматтуу комуз менен угуз албасаңар да, добуш менен угуз кыла да, нарын деп күтүп отурат да. Рахмат, Мирлан Сакуевич. Артем Едордович, эми сиз Пушкиндин тилинде, Путиндин тилинде жакшы баяндама жасадыңыз. Мен мамлекеттик тилди сыйлап Манастын тилинде суроо берейин. Эми сиз чынын айтканда ИО-сус. ИО деген ал орусча исполняющий обязанности, кыргызча илин отурат деген сөз. Мындайча айтканда убактылуу өкмөт башчысыбы же уусун алып койсо убактылуу өкмөт башчысыбы аны убакыт көргөзөр. Мен эми бюджет деген бул орусча бюджет, кыргызча бюджет. Ошо бюджетен бюджет боюнча суроо берейин. Академия наука 300 миллион сом каралды. Кайсы жактан каралды? Билбесе билим министри сиз билесизби? Бул боюнча жолугушуу да сөз гана болду, азыр чечиле элек бул маселе. Кандай сөз гана болду? 300 миллион сом техникалык базасына деп Сапыр Садыр Нургожоевич айтып кетти. 2020'da жок, 21'de жок. Азыр бюджетке киргизүү боюнча экономия болгон средстволордон кошолу деп сунуш берип атабыз. Сунуш берип атасыңар. Мындай айтканда да чечиле элек бул. А бирок 15-чи статьяда жүрбөйбү? Кошумча каражаттар кийинки жылдын бюджетинен каралат деп. Жооп бербейсиңби? Оом жанагыдай эле. Иә, каралып жатат жана айтып атпаймынбы, бул жаңы жылга карата 2021'ге. Мен 21'дике суроп атам. Ошону айтып атам мен да. Мен 21'де 15 статьяда жүрөт. Кийинки жылга каралат дейт. Анда 21 жок дебейсиңерби? Жок. Жок. Анда академиктерге айтып койгула, биз калып айтканбыз деп. Жок, сунуш берип атабыз да, ошону киргизүү боюнча. Оптимизация да болот, ошолордун негизинде беребиз. Мен убактымдын көбүнө жеп атасыңар, урматтуу. Тиги жооп берип атат, мен убактым кетирип атасыңар. Экинчи суроо, жанагы 1 миллиард 200 миллион карадыңар да, насыя алгандардан, кредит алгандардан февралга чейин кайсы жактан карадыңар? Кыргыз Жанбекович, 2021 жылкы азыр биз сунуш берип атабыз. Бюджетный комитетиндагы корутундусу болгон, кийинки жылкыга 2 миллиард сомго чейин киреше бөлүгүн көбөйтүү боюнча. Биздин азыркы прогнозубуз жана неналоговые поступления деп коет. Налог эмес каражаттар ошол жерден биз бюджет деген бул закон так бар же жок деле айтпайсыңар? Бар, бар. Сунуш кылып атабыз, карап атабыз. Экинчи окууга киргизип келебиз биз. Экинчи окууга киргизип келесиңер да. Энергетикада тариф өзгөрөбү, өзгөрбөйбү? Картек барбы же өзүңүз жооп бересиңер? Уважаемый Сергей Семенович, пока вопрос по тарифу на энергетику не стоит. Рахмат, түшүндүм. Артем Эдуардович, кечээ ошо Айгүл деген дагы ошо статьни меңер айтыптыр, тариф өзгөрбөйт деп. А бирок нарын барганда убада берип келбедиңерби? Май айында алабыз чектөөлөрдү деп. Бул кандай болуп калат? Айтып койгула да. Урматтуу комуз менен угуз албасаңар да, добуш менен угуз кыла да, нарын деп күтүп отурат да. Чынында эле премьер министр нарынга болгон иш сапарында эл менен жолугушууда айткан, бул лимитти алып салуу боюнча айтылган. Ошол эле мезгилде бул боюнча совещание топтодук. Бул жерде мына Гартектин эмеси башчысы да турат. Бул боюнча совещание топтоп сүйлөштүк. Ар тараптуу алып көргөндө бүгүнкү күндө электроэнерго компаниялар дагы, энерго сектор өзү дагы мындайчасын айтканда араң араң жашап атабыз деп атат да азырчы. Ошол эле мезгилде биз мүмкүн лимитти көбөйтүрсөк болот экен да. Бул биринчи вариант. Экинчи вариант, биринчи этап бул население, экинчи производственно промышленное предприятие, үчүнчүсү болсо крупный жанагы
месторождениялар менен майнинг центрлерди киргизе турган болсок, биз 3 сом 50 тиндан 4 сомго чейин бааны көтөрөл деп атабыз аларгачы. Ошонун негизинде Кудай буйруса биз бул бардыгын выравнивать этип алат экенбиз. Бул бир. Экинчи маселе Каракол ГЭСин куруу боюнча биз бүгүнкү күндө бардык проекттер, технико-экономический обоснованиялар дайын. Bunu Kuday Bursa hükümet özünün küçümeye başlayabiliriz. Andan sırtkarı biz dağın bir ambisyonu planını koyu otağız astığa buna Kambarat'a gesi boyunca bunu canağın status nasyonal ne degen statüsü verip uluttuk degen statüsü verip dur. Kuday Bursa eğer bücret köşe zaloş diyecek canağı yolun infrastrukturasını bu yıl baştap koyu oturan bolsa Kuday Bursa dünyaya mındayçasını aytkanda bugünkü zaman bab teknologiyalarının artınan dünyadaki investorlarda çakırıp Kuday Bursa oşol Kambarat'a bir de daha kura turgan bolsok kassa bir de daha biz uşunu men uşunun alkağında polnus alıp geçsek bolotken plus çakan gesterdi Kuday Bursa kura başlayız. Rahmat. Okumuştuğu da öyle beni işendirip koydunuz ya, gesti kayıp kurası bilmeyim, test kurasını bağlı kamalık etti o. Bu lan musunda yakın da hükümetçiler kepildik beresinler biz bekitip veriyoruz. 5 hükümet geldi kepildik verdi 5 öğütten kovalanıp gitti. Sizler 6. hükümetsinler. Hazır sizler de vada ver atasınlar. Eğer de sizler şu planda birinci kvartal natkara kalmak alsınlar atıstapkaya gitesinler be. 10 sekund. Buna birinci kvartalda sizler 40 milyar son gelişinler, çoğul şınlar gerek de kreşe 160. Eğer atkara basınlar, aprelde açot menen gelesinler, atıstapkaya surayı versen bol oğuz sizlerdi. Kepildik verip koyulaç biz bekitip vereyim. Уважаемый Рыскельдич Нибекович, вы знаете, что на 10 число назначены выборы президента Крымской Республики. На сегодняшний день премьер-министр приостановил свои полномочия для того, чтобы пойти на выборы без использования административного ресурса. Поэтому, соответственно, уже после выборов правительство придет с отчетом, и уже вы будете принимать решение, выполнило правительство те задачи и программы, которые оно поставило перед собой, или не выполнило. То есть все будет в ваших руках. Рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер-министрдин милдетин аткаруучу, урматтуу депутаттар. Негизи бийлик алмашкандан кийин биз мына ушул бюджет, экономика, тышкы карыз, социалдык маселелер ушундай нерсе менен алек болушубуз керек эле. Биз ушул документти өзгөртүп, өлкөнү өргө сүргөндүн ордуна баш мыйзамды өзгөртөбүз да, ошол менен алек болуп, убактыбыздын, энергиябыздын баарын ошол жака кетирип, ошол жака бүт эски кишилерди чогултуп алып, өлкөнүн атын өзгөртөбүз, анан курултай кылабыз деп отурабыз. Ушул туура эмес жол. Урматтуу каржы министри, кечээ комитетте айтылды да, мына 35 миллиард сом азыр бюджеттик таңкыстык. Эмки жылы 2021 жылы 7 миллиард сом таңкыстык болот дейт. Акча кайдан келет? Кайсы булак? Рахмат, жакшы суроо болду. Мына быйылкы менен былтыркыны ошо салыштырып атпайсыздарбы? 35 миллиард деп эмди жылкыга жана докладта да айтып кеттик. Биздин доходтук бөлүгүбүз быйылкы жылдын утверждённый бюджетке 26 миллиардка чейин көбөйөт да. Ошонун негизинен андан сырткары бул 7 миллиард сомдун өзүнүн ички жана тышкы булактары бар. Ички булактары бул биздин өзүбүздүн ички алган кредиттер, соодалар жана займдар болуп эсептелинет. Ал эми тышкы булактар болуп бул 6,2 миллиард пландалып атат. Ал тыштан алып келчү кредиттерибиз. Ошон менен бюджеттин тартыштын каржылоо 7 миллиард сомго эмди жылга чыгып атат. Урматтуу Артём Эдуардович, 2021 жылы канча шайлоо өтөт жана канча каражат бөлүндү? Уважаемый Жана Кубанычевич, на сегодняшний день мы планируем проведение выборов президента Кыргызской Республики и выборов Жогорку Кенеши Кыргызской Республики на 2021 год. Ориентировочная сумма на эти цели составит 853 миллиона сомов. Вот, на сегодняшний день в проекте бюджета на 2021 год, представленном вами, эти средства не учтены.
учитывая то, что и выборы президента являются досрочными, а выборы Джугур Кинеша должны были пройти в 2020 году. Поэтому ко второму чтению, уважаемый Джанур Куланычевич, мы вместе с вами эти моменты просим учесть в предлагаемом бюджете. И по источникам финансирования мы вам ко второму чтению покажем те, значит, источники, которые предусмотрятся на эти цели. Рахмат. Сыймык Жапкеев бар бул жерде? Саламатсыңарбы? Төрөгөн урматтуу сасы Султан Жогорбек Аманович ден соолуна байланыштуу сыртка чыгып кеттиле азыр эле. Мына бизде азыр көп бир акыркы бир 3-4 жылдан бери цифровизация, фискализация деп көп айтып келатабыз да. А бирок мына цифровизация ишке ашкан, фискалдаштыруу ишке ашкан өлкөлөрдө урматтуу Рашан Азатович, мындай реалдуу бюджетке жардамдар түшөт да, салыктык түшүлөр көбөйөт. Бизде ошондой болбойт атат да, мисалы бажыда фискализация болду дейбиз, тилекке каршы болбойт атат. Мына КСМ контрабанда менен Сыймык Жапкеевдин өзүнө дагы кайрылам ушул боюнча. Мындай бир жараса ошо жарайт деп ойлоп атам өзүм дагы. 5 миллиард сом жылына түшпөй калат ушу КСМ контрабандадан. Тажикстанда фискализация ишке ашкандан кийин 6 айдын ичинде эле бюджетке салыктык түшүү 40% көбөйгөн да. Бирок бизде айтылат, эмне үчүн мындай бюджетке каражат түшпөйт, ушул мындай чоң маселе болуп атат да. Ошондуктан мындай ушул контрабанда КСМ азыр дагы уланып атат, мурда кандай болсо. Ошону бир эске алыш керек деп ойлойм. Жарайт.